Салам, достор! Кечээ концерт абдан жакшы өттү Фримандыкы. Бул Фримандын чачы жөнүндө ой кайдан келди, айтып берейин. Мен концертке кечээ киргенде Фриман өзү өзүнүн чачы жөнүндө бир эмес, эки үч жолу ошол тамашалап, ошол прикол, элге прикол катары өзү айтып жаткан болчу. Анан мен эмнегедир ойго ушул келди. Анан бир аз кошумчалап, дагы тамашалап, жакшы концертти өткөрдүк. Аяктагы келген элдердин баардыгы түшүндү, баарыбыз тамашалашып, ырдашып, абдан сонун өттү. Ал эми келбей калгандар, түшүнбөй калгандар, албетте, ар кандай ой пикирлер жаралды. Эми түшүнсө болот, албетте, көбү ойлоп койсо керек, мен баягы Фриманды тамашалашып же болбосо анын үстүнөн карап, ага басым жасап, шылдыңдады деп ойлоп калышы мүмкүн. Бирок түшүнөм.